İnternet jelesindeki saytlardan alıngan akırkı maalımatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdoolu Taştanbegulu aytıp berem, salamatsızdarbı. Körsötüübüздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'ta жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Илим Карыпбеков, Максим Бакиев менен Атамбаевти бүтүрүп эми биримдикке кызмат кылат. İlim Karıpbekov YouTube kanallardan birine interview berip boluşunca maktanıptır. Al öz sözündö hiçbir prezidentke özü jumuş sürap barbaganın, mıktı kadır bolgonduktan anı özdörü jumuşka çakırıp kelişkenin aytkan. Ошондой эле ал Атамбаевди кыйыр түрдө сынга алып, азыркы бийликтин ишенимине киргиси келгенин байкасак болот. Илим Мырза бир кезде Атамбаевдин сөзүн эки кылбай, оппозицияны КТРден болушунча каралап турганын коомчулук унута элек. Ал эми бүгүнкү күндө бийликтин биримдик саясий партиясын чын дилинен колдоп жатканын ачык айтты. Эми Илим Мырзага таң калбай деле койсок болот. Канча актанган күндө да бир кезде Максим Бакиевдин жакын адамдарынын бири болуп кызмат кылып келгенин эл жакшы билет. Илим Мырза азыркы бийликке жагынып карьерасын көтөрмөлөгүсү келгени байкалып турат. Балким ал мыкты кадр болушу мүмкүн, бирок бардыгы эле бийликке жаккысы келе бергени адамды ирээнжитет экен. Мына ушундай инсандар бийлик бутагына келсе, мамлекетибиз кантип өнүгөт деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Тойлор токтосо тамада ырчылар кантет. Элибиз эзелтен шан шөкөткө жакын калк экендиги белгилүү. Мурдатан тамаша чындап айткандай элден калбаш үчүн карыздаса да той беришкен. Жылдын айрым мезгилдеринде кээ бир кафе ресторандарда той берүүнүн кезектери да пайда болот. Ошондон улам андай шан шөкөт тойлордун аркасы менен күн кечиргендердин жоон тобу пайда болгон. Биринчилери тамадалар, алар той башкаруунун ыкмаларын мыкты өздөштүрүштү. Атына алып баруу актёрдук чеберчилигине жараша бир нече топко бөлүнүштү. Өтө кыйын тамадалар орточо, калган катканын тейлегендер. Ошонусуна жараша акылары да бөлүндү. Экинчи тойдон оокат кылгандардын жоон топ бөлүгү болуп, ырчы, чоорчу, акындар. Булар деле тамадалар сыяктуу топторго бөлүнүшөт. Элге аты чыккан ырчылар, орточолор жана калкка такыр таанылбагандар. Жеке эле Бишкек шаарында эле эмес, ар бир айылга чейин өз тамада ырчылары пайда болгон. Кыйын ырчы тамадаларды керек болсо тың эмгек мигранттары жакшы акча төлөп алыскы өлкөлөргө чакыртып турушчу. Көптөгөн гезиттерге берген маектеринде алар баландай машине же үй алгандарын айтып түгөтө алышчу эмес. Бүгүнкү күндө планетаны каптаган апаат мына ушундай өнөрлүү адамдарга да кедергесин тийгизип жатат. Бүгүнкү күндө той сыяктуу шаан шөкөттөр токтотулду. Карантин аяктагандан кийин деле мурдагыдай шатра шатман болгон тойлорго качан уруксат берилери дагы белгисиз. Кенен тапкан акчага көнө түшкөн тамада ырчыларыбыз кантет? Албетте, кээ бирөөнүн аз да болсо кошумча бизнес кызматтары бар болушу мүмкүн. Бирок көпчүлүгү өнөр менен эле күн көрөрү айтылып жүрөт. Кээ бир изилдөөчүлөрдүн айтымында пандемия кыргыздын той топуруна да өзгөртүү киргизет. Мурдагыдай бапырап эмес чакан той тамаша болот дегендер айтыла баштады. Бир жагынан алганда атактуу өнөр адамдары той ырчысына айланып кетти эле. Эми алар чыныгы чыгармачылыктын атынан түшөр. Ар бирибиздин ырыскыбыз бар. Болгону чөнтөк калыңдыгына көнө түшкөндөр психологиялык жактан жабыркап калбаса эле болду деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Соль Илецктен келгенине 10 күн боло электе ызычуу кылып дарыгерлерге кол салганга чейин барган мекендештер үй карантинине чыгарылды. Республикалык штабтын маалыматына ылайык Семетей обсервациясында жаткан жарандардын 18 майда кайталап алынган анализдери таза чыккандан кийин үй карантинине кое берилди. Тактап айтканда 7 майда Соль Илецкиден Казакстан аркылуу автобус менен Бишкекке 541 кыргыз жараны жеткирилген. Ошондон бери алардын арасынан 98'inden коронавирус табылган. Алардан экинчи ирет ПЧР анализ алынып, 421 кишиден коронавирус табылган жок. Алар эксперттик комиссиянын чечимин күтпөстөн чыр салышкан. 18 майда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсенбаев алар менен жолугушуп, үй карантининин талаптары тууралуу айтып берди. Экинчи ирет алынган ПЧР анализин жыйынтыгында жаңы аныкталган 43 учур менен жакын байланышта болгон 19 адам обсервацияга калтырылды. Штабтын маалыматына ылайык учурда обсервациядагы абал туруктуу. Медицина кызматкерлери штаттык тартипте иштеп жатат деп жазат Фабула чекит кейжи сайты. Жалпы кыргыз элин сөккөн вебкамчы СИЗОдо токмоктолдубу? Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы жооп берди.
Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы жергиликтүү агенттиктердин бирине Даниэл Ажиевдин адвокатынын пикири боюнча 2020 жылдын 18 майында жарыяланган макаласына байланыштуу төмөндөгүлөрдү билдирди. Даниэл Ажиев бүгүнкү күнгө чейин өзүнүн жеке өтүнүчү боюнча жалгыз камерада ултурат жана ал тарабынан ден соолугунун абалы боюнча номер 1 сезонун администрациясына эч кандай даттануулар жана дооматтар болгон эмес. 24KG сайтындагы адвокат Даниэл Ажиевтен маалыматына караганда, жаза аткаруу мамлекеттик кызматы аны өзгөчө кырдаалга байланыштуу 1 май сотуна жеткирүүдөн баш тарткан. Бул сөз чындыкка коошпойт, анткени ал дагы деле тергөө амалында, анын иши сотко келе элек. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы бийликтин аткаруучу органы катары соттолуучуларды сотко жеткирип берүүдө соттордун чечимдерин жана талаптарын аткарат деп айтылат маалыматта. Эске салсак, жактоочу Талайгүл Токтокунова Даниэл Ажиевтен СИЗОдо токмоктолгонун билдирип чыккан болчу деп жазат Барс медиа сайты. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түзгөрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'да, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Чоң Казак саясий кыймылынын негизги идеологу Максат Мамытканов учурда УКМКда экономикалык кылмыштар боюнча бөлүмүндө иштеген, Акаев доорунда иштеп жүрүп Бакиев келгенде ишин таштап баса берген. Айрым маалыматтар боюнча шаарда коммерциялык түйүндөрү да бар. Ал эми Максат Мамытканов мырза өзү туулуп өскөн Ысык Көл районунун Чок Сары Ой айылында көл жээгинде 1 гектар жерге VIP шаарча куруп жатат. Ал жер мурда бак шактуу жер болуп, көлдүн экологиясын сактап турган жер эле. Азыр ал жерди менчиктеп алып, VIP шаарчаны кайсы каражатына салып жатканы табышмак. Мыйзам боюнча көл жээгине саркындылар акпаш үчүн коттеждер 300 метр алыстыкта жайгашыш керек болсо, Мамыткановтын салып жаткан курулушу дал көлдүн жээгинде деп жазат Кадам медиа порталы. Өткөн жылы Кыргызстанда 395 экстремисттик сайтка бөгөт коюлган. Бул тууралуу башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов 18 майда парламенттин укук тартиби, кылмыштуулук жана коррупцияга каршы күрөшүү боюнча комитетинде отчет берип жатып билдирди. Кыргызстанда тыюу салынган Хизбут Тахрир, Талибан жана Ислам мамлекеттик экстремисттик уюмдарынын материалдарына байланыштуу экстремизм жана террорчулуктун алдын алуу максатында жабылган деп билдирди Жамшитов. 17 майда Кыргыз элчилиги тарабынан уюштурулган чартердик рейс менен Россиядан учуп келген кыргыз жарандарынын тизмеси талкуу жаратты. Мекенине кайтып жаткандардын тизмеси кылда текшерилип, жардамга чыныгы муктаж болгондор биринчи көмөк алуусу керектиги айтылууда. Жогорудагыдай инцидентти кайра болтурбоо максатында кийинки рейске жалаң гана 5 айдан жогору кош бойлуу айымдар жана 2 жашка чейинки жаш баласы барлар гана уча алат деп билдирди Кыргыз элчилигинин өкүлү Тимур Саралаев. Калган бойдок кыздар 2 жаштан чоңураак балдары бар эже карындаштар да кете албайт. Кыргызда кыздын 40 чачуулуу демекчи Москвадан Бишкекке боло турган рейске бир да эркек жаран отургузулбайт. Бул чечим учурдун талабы. Буга биринчиден карапай мигранттар макул жана коомдук уюмдар каршы эмес. Элчиликтин алдына келген эл элчинин ушул сунушун колдошту. Жумушчу топтун ишинин координациясы толугу менен мага жүктөлдү. Ошондуктан кетет элек, кирет элек, ооруп жатты эле, срочный деген сыяктуу сөздөр болсо капа болбогула. Күтүп тургула кийинки рейстерди дейт ал өз сөзүндө деп жазат Багыт Чекит Кейжи сайты. Кытай коронавирустан зыян тарткан бардык мамлекеттерге 2 миллиард доллардан төлөйт деген маалымат тарады. Кытай мамлекети коронавирустун очогу болгондугуна байланыштуу аталган вирустан зыян тарткан өлкөлөргө акча бөлүп берет деген маалымат тарады. Бул тууралуу чет элдик басылмалар Кытайдын төрагасы Си Цзиньпинге шилтеме берүү менен жазып чыгышты. Анда ар бир мамлекетке 2 миллиард доллардан бериле турчу каражат жакынкы 2 жыл аралыгында бөлүнүп, коронавирус менен күрөшүүгө жана социалдык экономикалык абалды өнүктүрүүгө жумшалышы керектиги айтылат. Мындан тышкары Кытай Бириккен Улуттар Уюму менен бирге гуманитардык кампа түзүп, коргонуучу жана эпидемияга каршы колдонулуучу каражаттар менен башка өлкөлөрдү туруктуу камсыз кылмакчы. Кытайда иштелип жаткан коронавируска каршы вакцина сатыкка чыккандан кийин дүйнөнүн бардык аймактарына жеткиликтүү болот деп айтылат маалыматта. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган депутаттар өз карызын өлкө эсебине төлөгүсү келеби аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз.
19 менчик ишкананын жана 6 мамлекеттик мекеменин 2 миллиард 237 миллион сом карызын кечүү сунушталып, парламенттин кароосуна киргизилген. Карызды кечүүнү өтүнгөндөрдүн арасында депутаттардын жана алардын жакындарынын компаниялары да бар. Мындан улам депутаттар өз карыздарын мамлекеттин эсебинен кечүү акылга сыйгыс жорук деген нааразычылыктар көп жаралган. 3 жыл ат келишти, 3 жыл тең өткөргөн жокпуз, акырында ошентип чыккандан кийин аргасыз болду деген токтоп калган, анан журналисттер дагы расследование жүргүзүшкөн да. 3 жыл попытка болгон болчу да, 3 жыл тең 5 жылда бир жолу мурдакы сооз жылдын башында ошол 3 попытка болгон болчу да. Карызды өлкө бюджетине артып коюуга жан үрөп жаткан депутаттардын жумушчу тобунун мүчөлүгүнө Дастан Бекешев, Искендер Гайыпкулов, Куанчбек Нурматов, Абылкайыр Узакбаев, Дүйшөн Төрөкулов, Калдарбек Баймуратов кирген. Ошондой эле карызды кечүү үчүн шымалана киришкендердин катарында Иса Өмүркулов да болгон. Дастан Бекешевтин 118 миллион сом карызын жоюп берүүнү өтүнгөн фармация компаниясы Дастан Бекешевтин досу Тимур Матыевке таандык болгон. Дастан Бекешев менен Тимур Матыев Ак Ниет аттуу партия түзгөн. Кыргызстан партиясынын депутаты Руслан Чойбеков 0.5 миллиард сомдон ашуун карызын кечип бергиле деп жаткан Касиет конволдук фабрикасы депутатка таандык болгон. Энергохолдинг ишканасынын жетекчиси Айтмамат Назаров, өнөктөшү Нурлан Казакбаев экөө Манас аттуу ишканасы үчүн карызын төлөө оор болуп жатканын билдирип, 5 миллион сомду кечүүнү суранган. Укук коргоочу Токтайым Үмөталиеванын күйөөсү 85 миллион сомдук карызы бар Транссоюз Азия ишканасынын карызын кечүүнү өтүнгөн. Бул фирмадан тышкары Үмөталиевдин күйөө баласы Ниязбек Эрдоолатов жана эстрада ырчысы Максат Бегалиевдин Бейкут фирмасы да болгон. Дастан Бекешев айтылган сындарды шайлоого карата уюшулган кутум деп баалайт. Анын айтымында карыз болгон ишканалардын 3% жеңилдетип берүү гана сунушу айтылганын билдирди. Карыз кечирүү боюнча бул жерде таптакыр кечирүү эмес, бул туура эмес маалымат. Пайыздар, айыппулдар бул Минфин өзү начисление кылган да. Бул искусственный карыз деп койсок болот да. А негизги карызды сен 50% төлөп, а биз сага ошол процент анан айыппулдарды биз сага кечиребиз деп ушундай бар да. Токтайым Үмөталиеванын белгилешинче анын жолдошуна мамлекет карызды илип койгон. Ортодон Үмөталиевтер күнөөлүү болуп чыгууда. Мындай карызды иликтөөдө мурда Эльвира Сурабалдиева өз былык иштеринде ачыкташ керек дейт укук коргоочу. Кредит мен алынган нерсе эле технический кредит мен. Анан ошол Митсубиси деген машинада алышты. Анан болбой где-то 2008 жыл уже 2010 жылдары таңуулап коркутуп отуруп булардын автобазлардын мойнуна ошол карызды илген. Сурабалдиева көтөрсүн. Кимдер ошо автобазлардын территорияларын бөлүп алып атат? Ошо Кудай бергенге жакын биз автобазанын бет маңдайында турган Кудай бергенин да тигишкер. Кандайча Кудай берген базары ошо Кудай бергеновдорго жана алардын үй бүлөсүн алган мүлктөрүн кошо текшерсин. Укук коргоо органдары эмне себептен жогорку бийликтеги адамдардын мындай карызга малынып, өз карызын мамлекеттин эсебинен жойгусу келгендер боюнча иликтөө уланып жатканын ырастады. Мыйзамсыз байгандар боюнча ушул кылмыш жаза кодексинин беренесинде аталган бир кылмыш жаза кодексинде аталган статьялар каралган. Мыйзамсыз бой деп 323 берени. Эгерде бул фактылар болсо, бул фактылар аныкталып ушуга бир негиз болсо, биз сотко чейинки өндүрүштөрдү каттап, сотко чейинки өндүрүштөр жүргүзүп, тергөө амалдарын жүргүзүп атабыз. Мамлекетте кош мыйзамдуулук принциптери иштеп келе жатат. Чоңдор карызынан эл эсебинен кутулса, карапайым калк дале болсо, насыясын төлөй албай жүргөнү мыйзамдын иштебегендиги дешет коомдук ишмерлер. Закон баарыбызга бирдей, бир мамлекетте жашап аткандан кийин теңдик болуш керек. Ошол эле депутат эртең кайсы ошол кишилерден барып добушун сурайт, мага добуш берип койгула депчи. Анан бийлигинен пайдаланып алып туруп, жеке эле бул депутаттар эмес, даже ошо аткаруу бийликтеринен да ушундай да фактыларды угулуп жүрөт да. Болбосо силердин да ишиңерди карайбыз дегендер. Ошон үчүн бүгүнкү күндө закон толук иштеген жери жок. Закон тең иштеген жери жок. Бийлигине карап, бийлигинин мансабына карап туруп, басым кылып, өзүлөрүнүкүн жойдуруп болгон аракеттер булар болуп аткандыгын журчулугубуз деле билет.
Atka minerlerden karızın geçiyor hareketi parlamentke 3 reyet sunuştalıp birok koğumçuluktun narazıçılığına nulam bu sunuş ötpey kalgan. Karapayım turgundar az karajat töley albay kalsa mülkün tartıp alığı bolot. Alemi çinovniklerden karısın doğulagan hiç kim yok. Sapar Akunbeков, Талант Рысов, 7-nji канал, Бишкек. Жөнөкөй адамдар маңдай тери менен тапкан акчасын кредит төлөп, араң айдан айга жан сактап келе жатат. Депутаттарды бакканыбыз аз келгенсип, эми карыздарын төлөшүбүз керекпи? Кандай акылдары жок немелер, тобо дегенди билбей калышты. Айбанчылык, акмакчылык. Сөз жок, чөйлөр силер ичип-чеп жыргагыла, транспорт, дары-дармектериңер, эс алганыңар ансыз деле бекер, элди эзип бүттүңөр. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-нчи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-нчи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.